300-400 миң аман реалына жеткен төлөөлөр бар. Бул акчаны долларга которгондо болжол менен 10 миллион АКШ долларына жетет. Төө жарыш биздин аймактагы жергиликтүү экономиканын маанилүү бөлүгүнө айланды. Ал ат чабышта эле деңгээлде маанилүү. Буга чейин төө чабыш атадан балага өткөн жөн эле хобби болуп келген. Төөлөрдү унаа катары колдонуп, этин жеп келишкен. Эми алардын мааниси өзгөрдү. Төөлөр эми хобби да, бизнес катары да ролун аткарууда. الان اصبحت لا اصبح لها الهدف مالها هدف ثاني اللي هو الهوايه والشاي عندنا في الخليج اشهر بيرسبولون аймагындагы эң белгилүү үй бүлөлөр төөлөргө ээлик кылган үй бүлөлөр. Алар төөлөрүн ондогон жылдардан бери машыктырып, жарышка чыгарып келген. Муну алар чоң аталарынан мурас катары алып, эми өз балдарына үйрөтүп тапшырып кетишет. Бул иш чараларды колдогон булумду башкарган монархиялар, Амандын султаны, Эмираттардын шейхтери жана Катардын шейхи тамим. Байгеге негизи унаалар, акча же башка нерселер коюлат. Кээде айрым жарыштарга 5 миллион катар реалына чейин акча коюлат. Бул болжол менен 3 миллион АКШ долларына барабар. Бул чабыштар Шаханья, Дубай жана Батбахтагы кылычтын жарышы деп аталат. Алар булуң мамлекеттеринде, Англияда ат чабыш кандай популярдуу болсо, ошондой эле популярдуу. In the past, camel racing in the Gulf has been associated with the Мурунтан жаш балдарды чавандес кылып, төө жарыштарга катыштырып келишкен. Бирок акыркы жылдар көп нерсе өзгөрдү. But much has changed in the last 10 years. كان سابقا كانوا يعتمدون على الركب البشري. Буга чейин чавандестерди колдонуп келишкен. Эми баары өзгөрүп, роботтошкон чавандестерди колдонуп калышты. Бул өзгөрүү төө ээлеринин жашоосун жеңилдетип, бул спорттун жайылышына жол ачты. Ошондой эле төөгө ээлик кылуу да жеңилдеди. Акчаң болсо, эми каалагандай төө өстүрүп тукум алса болот. Төө чабыш булуңдагы мамлекеттерде кенен тараган. Бирок эми бул спорт дүйнөнүн башка булуң буштарына тарап жатат. Мисалы, Монголияга жана Австралияга. Демек, мындан да абасы мээлүн жерлерге жетиши мүмкүн. Чөл төөлөрдү чарчатып жана жарышка даярдап таптап жатканда аларды суусатат. Ал эми Европа сыяктуу мээлүн жерде даярдыкты жеңилдетмек. Анткени төөлөр кандай гана жер болбосун, айлана чөйрөгө тез өгөн. والجمل يعطي بالعكس في كل مجال على حسب البيئة اللي هو يعيشها يعني